Ийгиликке жетип, бай болушту кааласаң, жаштарга өзгөчө тиешелүү беш нерсени токтот. Биринчиден, жалкоолукту. Жалкоо болбо. Жалкоо болгонуң сайын зеригесиң, жашоонун кайфы, ырахаты сени чарчатып кое берет, ошону байкайсың а. Экинчиден, коркок болбо. Кылсаң коркпо, корксоң кылба. Бир көчөгө кирдиңби, акырга чейин бар, до конца бар. Кээ бирөөлөр коркуп кылбай коет, кээ бирөөлөр кылып, анан коркушту баштайт да. Сен экөөсүнүн тең болбо, кыл, аягына чейин бар а. Уйкучу болбо. Бүгүн 24 саат, канча саат уктайсың? Уйкуңа бөлүп кой. Мына биз, мына меники азыр уйкум келип атат, үчүнчү суткага өтүп атат, уктай элекмин а. Адам өзү үчүнчү суткага өткөндөн кийин наркоманга окшоп калат экен да, кадимкидей колун койсо дагы сезбей, араң сүйлөп атам азыр. Сигнал өчөт экен, көп нерсени байкабай калат экенсиң а. Урматтуу мекендешим, уйкучу болбошуң керек экен, бекерчи болбо. Кээ бирөөлөр тың сонун уктайт, аз уктайт, молодец, сөз жок, бирок күндүзү тетик болуп, ойгок болуп жүргөн учурларында бекерчи да, бекер эле өткөзө берет. Андан көрө жатып укта сен. Бирөөгө зыян берип, шоктук кылып, хулиганный кылып а, андан көрө жөн эле уктай. Өзүңдү басканың ошол болот. Ачууланба, ачууга алдырба. Ачуусунда көп нерсени иш кылып коесуң. Көптөгөн талактардын маселеси: ачуусунда талак берип койдум дейт да, же болбосо баары жараштым дейт. Ачуусунда көп нерсе кылып коюшуң мүмкүн, ошондуктан ачууга алдырба, эркек бол, мекендешим.